өз ойлорун айткандардын укуктары чектелип жатат. Мекеменин подвалында 1 саатка жакын ток менен кыйнашкан. Махабат Тажибек кызы да бур токмокко алынганы билинген. Ко мне на дачу нагрянула группа, спецназ или кто они, я не знаю, милиционеры. Сот отурум Мамыркулованын жактоочусу жок, жабык эшик артында өттү. Ошол эле күнү Рита Карасартованы суракка деп МВДга жеткирилген. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Соңку жылдары Кыргызстанда сөз эркиндиги жана өз ойлорун айткандардын укуктары чектелип жатат деген кооптулар байкалууда. Журналисттер, активисттер, акындар жана жарандар социалдык тармактарга өз пикирлерин жазган, билдирүүлөргө жана тынч митингдерге катышууга байланыштуулар камоого жана чектөөлөргө туш болушууда. Мен сиздер менен Улан Нурманбетов болдум. Бизден алыстабаңыз. Кыргыз бийлиги жарандарды бийликти күч менен басып алууга ачык чакырык жасаган деп айыптап, социалдык түйүндөргө билдирүүлөрү үчүн камоодо. 2023 жылдын 16 январында 11 журналист жапырт камалган. Из 11 журналистов, которых власти обвинили в призывах к массовым беспорядкам и неподчинению законным требованиям власти, Ленинский райсуд дал реальные тюремные сроки только 2 из них. Это Махабат Тажибек кызы и Азамату Ишенбекову. Наказание для главы проектов Темиров Лайф и Айтайт Десе Махабат Тажибек кызы еще более суровое. Судья Кылычбек Истамкулов признал ее организаторкой этих призывов и приговорил к 6 годам тюрьмы. Это максимальный срок, который просили прокуроры. Более того, судья также постановил, куда теперь девать несовершеннолетнего ребенка Махабат. Ошол эле жылы Акын Аскан Жетигенов өз оюн айткан үчүн камакка алынып, ушуга окшогон аракеттерге айыпталган. Анын жактоочусу коюлган айыптарга негизсиз экенин айтып, Акын Аскат өз да күнөөсүн мойнуна албайт экенин жана УКМКнын кызматкерлери шаардык бөлмөдө кыйнашкандарын да билдирген. Укук коргоо органдары мени УКМКнын шаардык бөлүмүндө мекеменин подвалында 1 саатка жакын ток менен кыйнашкан. Жана сабашкан, башыма пакет кийгизишкен. Бул жерден бир эле Акын Аскан Жетигенов ушундай кыйноолорго туш болгон жок. Темиров Лайф жана Айтайт Десенин долбоорунун директору Махабат Тажибек кызы да бур токмокко алынганы билинген. ООН негизсиз камоо боюнча дипломатиялык өкүлчүлүктөрү журналисттердин жана активисттердин интернеттеги иш-аракеттери үчүн камакка алууларында саны өсүп жатканына тынчсыздануусун билдиришкен. Биз бийликтин сөз эркиндигин коргоого жана өлкөнүн медиа мыйзамдары, адам укуктары боюнча эл аралык стандарттарга шайкеш келүүсүн камсыздоого чакырабыз, деди буунун адам укуктары боюнча кеңсесинин өкүлү. Мындайча айтканда, эки дос бийликке келгенден баштап Бишкек шаардын борборунда, Ала Тоо аянтында, Эркиндик бульварда жана башка маанилүү жерде тынч жыйындарды өткөрүүгө тыюу салып коюшту. 2022 жылдын март айында Украинаны колдоо максатындагы согушка каршы нааразычылык акцияларынан кийин киргизилген. Ошондон бери тыюу бир нерче жолу узартылып, тынч митингдерди өткөрүү үчүн Горький аянтта гана уруксат берилген. Бирок жакында эле жаңы жер кодекс боюнча эл Ак үйдүн алдына чогулуп нааразычылыгын айтышкан.
Бирок каршы чыккан элдин арасынан жашы 80деги Ольга Васильевнага карата Чүй областтык ички иштер башкармалыгынын тарабынан 36 жана 278 беренелер боюнча массалык башаламандык уюштуруу боюнча кылмыш иши козголду. 19 февраля, 10 часов вечера, ко мне на дачу нагрянула группа, спецназ или кто они, я не знаю. Группа – это милиционеры, их было 12 человек, у них двое были с автоматами. Они обратились ко мне, постановление о задержании меня, постановление об обыске. Оказывается, они произвели обыск без меня на моей квартире, где я живу в городе. Они сделали обыск на моей даче и заставили меня открыть офис, где находились документы 2 садоводческих товариществ и документы Республиканского общества садоводов. Я даже не могла толком прочитать, по какому поводу вообще идет задержание мое и изъятие документов. Меня обвиняют в экстремизме, в терроризме, в незаконных каких-то действиях. И ничего не могли мне предъявить. Включают голосовое сообщение какой-то женщины, которая призывает к митингу, призывает, значит, к каким-то неправомерным действиям, и меня в этом обвиняют. А при чем здесь я? Почему вы ко мне пришли? 2025 жылдын 20 мартында таң эрте Кыргызстандын укук коргоо кызматкерлери Канышай Мамыркулованы кармашкан. Мамыркулованын жакындары жергиликтүү маалымат каражаттарына полиция кызматкерлери анын үйүнө эртең менен келгенин, алар өздөрүн алып сатып жаткан батирин потенциалдуу сатып алуучубуз деп тааныштырып, күч менен алып кетишкен. 22 мартта Бишкектин Свердлов райондук соту аны 2 айга камакка алуу боюнча чечим чыгарган. Сот отурум Мамыркулованын жактоочусу жок, жабык эшик артында өттү. Advokat geldi, advokat. Aç boş olun. Бирок Норвегиялык Хельсинки комитети менен адам укук боюнча эл аралык өнүктөшүү уюму IPHR кыргыз бийлигине кайрылышкан. Норвегиялык Хельсинки комитети жана адам укуктары боюнча эл аралык өнүктөштүк IPHR кыргыз бийлигин көз карандысы журналист Канышай Мамыркулованы бошотууга жана ага каршы козголгон кылмыш ишин алып салууга чакырып, анын социалдык тармактарда өкмөттө сындаган билдирүүлөрү үчүн өч алуу аракетин көрүүдө деп айтылат. Кыргызстанда ушундай репрессия токтой элек. 14 апрелде активист жана коргоочу Рита Карасартованын үйүндө тинтүү жүрүп жатат деп журналист Болот Темиров билдирген. Анын үстүндө Карасартова дүкөндө жүргөндө үйүн тинтүү жүргүзүп башташкан. Окуяга күбө болгондордун айтымында 3 бет капчан жана куралчан болгон. 12 адам жабдууларды жана документтерди тартып алышкан. Ошол эле күнү Рита Карасартованы суракка деп МВДга жеткирилген. Ошол эле учурда Карасартованы 48 саат убактылуу кармоочу жайга киргизишкен. Телефон у меня взяли. Даже, а мне садитесь, может, отсюда же поедешь. Рита Карасартованын кармалышынын себеби активист Тилек Маткүреновдун аманат жазган катынын жарыяланышы менен байланыштуу болушу ыктымал. Кат социалдык тармактарга 14 апрелде түштөн кийин жарыяланган. Ал постто Көренов негизинде досторуна жана үй бүлөсүнө кечирим сураган. Анткени баары ушундай абалга кабылышкан. Эже, менин абалым барган сайын начарлап баратат окшойт. Мен азыр бир кат жөнөтөйүн деп жатам. Эгер камалып калсам же дагы бир нерсе болуп калса, жарыялап койгулачы. Мен эми эч кимге ишенбейм. Тилек Маткүреновдун. Бул катты Рита Карасартовага Тилек Маткүренов 2024 жылы 24 декабрда жиберген. Өзүңүздөр билгендей, Тилекмат 10 апрелде Дубайдан дайынсыз болуп жатканынан Фейсбукка Бакытбекова жолдошум Кудайберген уулу Тилекмат дайынсыз жок болууда деп жазып чыккан. Биз билген маалыматтар боюнча Тилек Маткүреновду
Дубайдан экстрадиция кылыш үчүн Кыргызстандын бийлиги Саудовский Аравиянын бийлигине кайрылып, Кыргызстанга кайтара албай калышты. 9 апрелде УКМК Бириккен Араб Эмираттарындагы кимдер бирөө тарабынан бийликти төңкөрүүгө аракет болуп жатканын билдирет. Аты аталбаса да сөз ким жөнүндө экени түшүнүктүү. Эртеси күнү Тилакмат Куренов Дубайда жоголот. Акыркы жолу мечитке кирип баратканын көрүшкөн. Кыргызстандын кийинки аракеттери Куренов өлкөнүн суранычы менен кармалганын айкын көрсөтөт. Бийлик Бириккен Араб Эмираттарын Тилакматты кайтарууга ынандырууга аракет кылууда. Бирок Эмираттар аны кайтарып берген жок. 14 апрелде дагы бирөөлөр кармалат. Бул дагы Эмираттарды ишендирүү үчүн ачык TikTok эфирди жашыруун жыйын деп көрсөтүшөт. Алар көрсөтүп жаткан жазышууда Тилакмат таптакыр жок. Ошол эле күнү кечинде Рита Карасартованы кармашат. Ал ага чейин Тилакматтын коштошуу катын жарыялаган. Карасартованын кармалышы айласыздыктан Куреновду кайтарып берүүгө көндүрүү үчүн Эмиратка жок дегенде бир далил таап алууну үмүттөнүшкөн. Бир нерсе белгилүү, Тилакмат Куренов тирүү жана полициянын көзөмөлүндө. Бирок эгер аны Кыргызстанга кайтарып беришсе, аны кыйноолор жана ур токмок күтөт. Саудовский Аравия дүйнө жүзүнө өз деңгээлдерин түшүргүсү келишпейт. А биздин эки дос Кыргызстандын авторитетин түшүрмөктүн Түркмөнстан, Тажикстан, Түштүк Кореянын деңгээлине жеткиришкен. Анткени Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиев бийликке келгенден бери өзүнүн оюн айткан же өз пикирин социалдык тармактарга жазып сындап койсо, бийликти басып алгантат деп канча адамды камашты. Аскар Жетиген, Каныке Аранова, Эмиль Бекиев, Адлет Балтабай, Зарина Төрөкулова, Азамат Ишембеков, Махаббат Тажи кызы, Олжобай Шакир, Мирлан Ураимов, Рита Карасартова, 29 кемпир-абадчылар, 11 журналист, Канышай Мамыркулова, Автандил Жоробаев, Мелис Аспеков, Тилакмат Куренов, Самат Мацтаков жана башкалар. Мындай тыюу салуулар өлкөнүн конституциясына жана Кыргызстан өзүнө алган эл аралык милдеттенмелерге, анын ичинде жарандык жана саясий укуктар боюнча эл аралык келишимде карама-каршы келерин билдирет. Ошентип Кыргызстанда сөз эркиндигин жана тынч жыйындарга катышуу укугун чектөө тенденциясы байкалып, бул өлкө ичинде да, эл аралык аренада да кооптонуу жаратат. Мен сиздер менен Улан Нурманбетов болдум. Көрүшкөнчө өз пикириңиз үчүн камалып кетпеңиз. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, кугунтук, басым кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Patreon'дон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Кемиров Лайф Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ды тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистканы колдоңуз, шилтеме төмөндө.